Окуп жүргөн эки жаш акынды чакырам. Келиңиздер, Жакшылык жана Сапарбек. Мынакей. О Мухаммед, зар болуп карааныңа, өкүнгөнүм кеч келип заманыма, атилегим акырет ааламында эстен танып суктануу жамалыңа, ыйман, ынсап, ырыскы ымалабыз, мусулмандар ушундан куралабыз. Пайгамбарым, канткенде үммөттөрүң зынданынан напсинен чыга алабыз? Ак жолуңда ээрчиди сахабалар, андан көрүп табиин сабак алар. Бизге баарын мураска жазып кеткен имам Азам тарыхты жараталар. А Бухари, Муслимди айтпай коюу, илим деген баракты актай коюу, сенин нуруң ышкың да бар аларда, ошон үчүн биз үчүн кандай улуу, үммөтүңдө күнөөлөр кандай арбын, жараткандын бейишине калбай арым, баскым келбей уялам кээде жерде, сен жазданып жаткан үчүн пайгамбарым, баскым келбей уялам кээде жерде, сен жазданып жаткан үчүн пайгамбарым.